Так, темабыз. Темабыз заттардың химиялық қасиеттері. Заттардың химиялық қасиеттері. Жаздық па? Анакей, заттардың химиялық қасиеттері. Заттардың химиялық қасиеттері. Заттардың химиялық қасиеттері. Заттардың химиялық қасиеттері. Жаздық, а? Өткенбіз, а? Жалпы өткенбіз. Жалпы жонынан ғана өткенбіз, а? Жалпы жонынан ғана не алғанбыз? Малымат алғанбыз, а? Жалпы жонынан ғана. Заттар негізінен қанша түрлі қасиетті көрсетшілі? Екі түрді қасиетті көрсетшілі. Екі түрді. Қандай қасиеттерді көрсетшілі? Физикалық жана химиялық қасиетті көрсетшілі. Физикалық жана химиялық қасиетті көрсетшілі. Физикалық қасиеті болғанда қандай қасиеті кірчілі? Мысалы, заттың физикалық қасиетіне мүнөздөмө бергенде несіне агрегаттык абалына мүнөздөмө берчилеги, өңүнө түсүнө дагы сууда эригиштүүлүгүнө мүнөздөмө берчилеги, жылуулукту жана электр тогун өткөрүмдүүлүгүнө мүнөздөмө берчилеги, дагы балкуу жана кайноо температураларына эмне кылчу мүнөздөмө берчилеги. Ал эми заттын химиялык касиети дегенде кандай несине мүнөздөмө берчилеги? Bir заттын башка бир затты пайдалык касиетин мүнөздөгөндө, мисалы, кайсы элемент, мына 3 элементтин 3 заттын эмне кылган элек? 3 заттын несин салыштырган элек? Физикалык касиеттерин, физикалык касиеттерин. Мисалы үчүн, мына колумдагы мына эмне? Темир, мыйга кадимки эле мык, темир. А мына эмне? Алюминий. Ал эми мына эмне? Жез неметкен, а? Өткөнкү сабакта буларды неме кылганбыз, а? Булар жөнүндө маалымат алганбыз. Эми ушулардын физикалык касиеттерине өздөмө берип көрөчү. Мисалы, мына темир кандай зат? Ошо немеси? Ак түстөгү, жалтырак, катуу, газбы же суюкпу? Кандай зат? Көзүбүзгө эмне көрүнүп турат? Катуу зат, катуу металл, катуу металл. Ушу газ көрүнүп турабы көзүбүзгө? Не көрүнүп атат? Жалтырак, ак түстөгү металл, катуу зат, катуу зат. Эми мына үчөөнүн ушу өңү түсү боюнча, агрегаттык абалы боюнча дагы айырмачылыктарын карайлычы. Ал бунун түсү дагы бул темирге салыштырганда алюминдин түсү дагы эмне болуп атат? Башкача болуп атат, агышыраак түстө болуп атат. А жездин түсү кандай болуп атат? Сары түстө болуп атат, сары түстө болуп атат. Эми үчөөнүн окшоштуктарын неметсек, эмнелери окшош болуп атат? Үчөө тең газ бекен же суюк бекен? Катуу металлдарга кирет экен, металлдарга кирет экен, үчөө тең металл экен. Же газ көрүнүп турабы көзүккө, мындай учуп турабы, же суюк турабы? Кандай экен? Мисалы үчүн электр тогун өткөрө турган болсок, эмне болот эле булар? Өткөрөт электр тогун, өткөрөт. Жылуулукту өткөрсөк, өткөрөт үчөө тең, жылуулукту тең өткөрөт. Мисалы эми жылуулук өткөрүмдүүлүгүн салыштырып көрөлүчү. Кайсынысы жылуулукту жакшы өткөрүшү мүмкүн? Кайсыл? Ага караганда кайсыл жумшагыраак? Алюминий жумшагыраак. Алюминий эмнераак? Катуураак, мен атайлап неме кылып берсем. Жумшагыраак, катуураак. А буга караганда кайсыл катуураак? Темир катуураак. Демек, жылуулук өткөрүмдүүлүгү кайсыл жакшы өткөрөт экен? Жез жакшы өткөрөт экен, жез жакшы өткөрөт экен. Эми мисалы үчүн мына үйдө батареяларды колдонобуз, мисалы үчүн мына батареяларды, жылыткычтарды колдонобуз, жылыткычтарга эмнелерди колдонобуз? Мисалы, ата-энеңер үйдө айтабы? Базарга барганда немесинен ал, жез батареясынан ал дейт, алюминийден алба дейт, алюминийден. Эгерде ошол жерге жылыткычтарга темирди коюп койсок эмне болот? Жылуулукту жакшы өткөрбөйт, бул үйүбүз жакшы ысыбай калат, Кайсыны койсок жылуу болот экен? Жезди. Демек, жезди койсок, жездин немеси эмне болот экен? Жылуулукту жакшы
жакшы өткөрөт экен, көрдүңөрбү? Жылуулукту жакшы өткөрөт экен. А экинчи орунда кайсы турат экен? Алюминий турат экен, алюминий турат экен. Демек, физикалык касиетин билбесек, буну жылыткычтарга эмне кылбайт элек? Колдоно албайт элек, Анда эмне темирди коюп койсок, эмне болот эле үйүбүз? Ысыбай калат эле, ысыбай калат эле. Эми базарга барганда кайсы жылыткыч сатып алат экенбиз? Жезинен сатып алат экенбиз, жезинен. Себеби биз бунун касиетин билем мен. Бул жылуулукту жакшы өткөрөт деп туруп, буну кайсыны колдонот экенбиз? Жезди колдонот экенбиз. Бул жылуулук өткөрүмдүүлүгү боюнча болду. Эми электр тогунун өткөрүмдүүлүгүн салыштырайлычы. Кайсы жакшы өткөрөт? Дагы карайлычы. Жезде дагы деле алюминий бул немеге жезге караганда арзан. Сал баягындай азыраак колдонобуз керектүү жерлерде. Анан жылуулук электр тогунун өткөрүмдүүлүгү боюнча биринчи орунда күмүш турат. Эмне болот? Болушуп барып эмне болот анда? Болушуп барып эмне кылып кетет? Чыгарып кетет, болушуп эмне кылат? Үйүнө апарып коесуңбу? Болушуп. Бул күмүшкө, бул апамын шакеги жок эле, ошого шакек иштетем деп туруп эмне кылып коюшу мүмкүн? Неме демек күмүш эмне экен бул? Кымбат, кымбат үчүн анын ордуна арзаныраак эмнени колдонот экенбиз? Муңарды жезди колдонот экенбиз, алюминийди колдонот экенбиз. А темирди, эгерде темирди коюп койсок эмне болот? Жылуулукту жакшы, электр тогун жакшы өткөрбөйт, электр тогун өткөрбөйт. Көрдүңөрбү? Эми демек булар заттын кандай касиеттери болду? Физикалык касиеттери болду. Демек физикалык касиетин билсек, биз билишти үйрөндүк, эми затка эмне кылабыз? Физикалык касиетине карап туруп эмне кыла алабыз? Мүнөздөмө бере алабыз. Эми заттын химиялык касиетине келели. Химиялык касиети дегенде кандай касиетин өткөндө үстүртө мүнөздөмө бергенбиз, Кандай касиети кирет эле? Химиялык касиети дегенде эстеличи? Айлануу касиет, бир заттын башка бир затка айлануу касиети. Көрдүңөр? Бир заттан экинчи бир заттын пайда болуш несі? Касиети. Мисалы үчүн биз неме кылып, силерден өткөндө айтканбыз, мисалы үчүн эмнени мисалы силер үйдө көмүр жагабыз, от жагабыз күндө, Мисалы үчүн отту көмүрдү күйгүзсөң бар, мисалы үчүн мына көмүр күйүш үчүн эмнени кошобуз? Кычкылтекти кошобуз. Мынакей. Койсок, көмүр күйгөндө эмне бөлүнүп чыгып кетет? Газ бөлүнүп чыгып кетет. Мынакей көмүр кычкыл газ бөлүнүп чыгып кетет. Мынабу жана моорудан эле бөлүнүп чыгып аткан эмнеңер? Газыңар. Эми газыңар дагы эмнеге айланып кетет дегенбиз? Мисалы фотосинтез процесси деген билебиз, Фотосинтез биологияда. Фотосинтез деген эмне эле? Эселчи? Кандай? Кана күндүзгү өсүмдүктүн жашыл органында, жалбыракта органикалык эмес заттардын пайда кылуу процесси эмне деп аталат? Фотосинтез процесси деп аталат. Замат отургула. Демек мынакей, фотосинтез процесси каерде жүрөт экен? Өсүмдүктүн жалбырагында, жашыл органдарында жүрөт экен, жашыл органдарында күн энергиясынын таасири астында органикалык эмес заттардын синтезделиши бул кандай процесс деп аталганбыз? Фотосинтез процесси деп аталганбыз, фотосинтез процесси. Демек биз өсүмдүктөрдү эмне максатта эгебиз дедик эле? Мисалы баштан эсептеличи эмне максатта эгебиз? Мисалы өсүмдүктөрдү абаны тазалаш үчүн эгебиз, дагы мөмөсүн алыш үчүн, мөмөсүн тамак ашка пайдаланыш үчүн, дагы отун кылыш үчүн, күнүмдүк турмушка пайдаланыш үчүн, отун пайдаланыш үчүн. Дагы кандай максаттарда эгебиз? Мисалы
Qo'zliq maqsadda kelibmiz, qo'zliq maqsadda uyimizda nima bu birinchi жалпы жиынтықтарчы ауаны тазалаш үшін егеткенбіз, ауаны тазалаш үшін. Екінші мөмөсін жеш үшін, жашоо турмуш немегибизге мындай керек мындай пайдаланыш үшін, мөмөсін жеш үшін пайдаланат экенбиз. Дагы мисалы отунга, турмуш тиричиликке материалдык керектүүлөр, мисалы мына партияларыңар деле бүт нерден жасалат. Дарактардан жасалат, мына тетрадыңар, мисалы парактарыңардан неден жасалат? Дарактан жасалат, дарактан жасалат. Демек, муктаждык үчүн, мисалы жашоодо муктаждык үчүн. Дагы кандай максатта келебиз? Мисалы гүлдөрдү, комнаталарга эмнеге максатта келебиз? Сулуулук үчүн дагы келебиз, сулуулук үчүн, коздук үчүн дагы келебиз. Эми ушулардын ичинен мынакей абаны тазалаш үчүн деп атабыз. Ошоңузун карап көрөлүк. Абаны тазалаш үчүн. Абаны тазалаш үчүн эмне максатта келебиз? Фотосинтез процесси жүрөт экен, фотосинтез процесси. Фотосинтез процесси мынакей. Демек, ошол көмүрүңөр күйгөндөгү бөлүнүп чыккан газ дагы эмнеге айланып кетет экен? Глюкоза кантына дегенбиз, бул ошол өсүмдүктөрдүн жалбырак органдары аркылуу ошол газды сиңирип алып туруп эмнеге айланып кетет экен? Глюкоза кантына, мынакей. Неме? Мынакей. Мынау көмүр кычкыл газы пайда болду, мынакей. Газ пайда болду. Эми бул газды андан ары, мынакей, көмүр кычкыл газын, мынакей. Мисалы үчүн, мындай өсүмдүк десек, өсүмдүктүн күн энергиясынын таасири астында эмне жүрөт экен? Химиялык реакция жүрөт экен, химиялык реакция жүрүп, эмне пайда болот экен? Глюкоза, мынакей, глюкоза пайда болуп, күн энергиясынын таасири астында эмнеге айланып кетти? Глюкозага айланып. Темирдин формуласын жазып койдум. Мисалы үчүн, темирге мынакей кайсы элементти кошуп койдум? Көмүртекти кошуп койдум, экөө эмне пайда болуп калат экен? Шуну карап көрөлүчү. Эмне пайда болуп калат экен мынакей? Эки атом эмне болуп калат? Биригип, жаңы татаал затты эмне кылат? Пайда кылып калат мынакей. Мынал жерде мынакей. Темирибиз канча валенттүү эле? Темир 2 валенттүү. Көмүртек 4 валенттүү бөлсөк, 8'deki bölsek, 4'ten 8'de 4'e bölsek, 2'den kıskarsak kança kalat? 2 kalat. Demek mınандай formula gelip çıktı. Emir reaksiyanı tenge olabız. Temir 2 olsa bu yere kança koyabız? 2 koyabız. Kömürtegi 1, bu yerde dağı 1. Reaksiyamız ne eken? Teң geldi. Reaksiyamız teң geldi. Demek karala, temirge neni koşup koyduk? Kömürtekti koysak mınандай жаңы zat payda olup kaldı. Görüyor musun? Жаңы zat payda oldu. Эми, мынакей, темирди биз билебиз, темир кандай зат дегенбиз жана? Ак түстөгү, ак жалтырак түстөгү катуу металл, мисалы үчүн темирди ийсек ийилет, созулат, жумшак. Эгерде мынакей темирге көмүр менен реакцияга киргизе турган болсок, мынакей темирдин карбидине айланып калат. Görüyor musun? Temirden karbide деген zat. Bu katı zatqa aylanıp kalat da. Katı zatqa. Görüyor musun? Temir nege aylanıp kaldı? Temirden karbidine aylanıp kaldı. Emi, oşol zat, temirden karbidi mına bolottun sastavında кездешет. Görüyor musun? Bolottun sastavında geçet. Misal için mına temir iyilçek, sozulçağı. Misal mına purjinаңар ne olbaydı? İyilbeyt, sozulbayt, misal üçün kanday kasiyetke olup kalat, serpilgiçlik kasiyetke olup kalat. Görüyor musun? Demek bu, bolot neden alınıp kalat eken? Temirden. Görüyor musun? Temirden. Demek temirdin neni payda kıla turgan kasiyet eken bu? Bolottu payda kıla turgan kasiyet eken. Görüyor musun? Bolottu payda kıla eken. Demek temir nege aylanıp kalıptır? Misal yazıp görölük. Daha bir misal yazıp görölük. Misal üçün, natriyge neni koşup atam? Tuz kisataсын koşup atam.
Qanday reaksiya жүрет nerede? Orun almashuv reaksiyasi жүрет, orun almashuv reaksiyasi. Неке? Натрийдің несі пайда болып қояды? Натрийдің хлориді плюс сутек бөлініп шығып кетеді, неке. Натрийдің хлориді. Мынауны қайсы зат дедігілі? Натрийдің хлориді. Не дедігілі? Қайсы? Аш тұзу азамат. Аш тұзу. Qadimkiler video қолданылған не дедігілі? Аш тұзу. Көрдіңдер, аш тұзу. Аш тұзу неден пайда болады екен? Натрий менен тұз кислотасы, көрдіңдер? Натрий менен тұз кислотасы қосылып тұрып, нені пайда болып қояды екен? Аш тұзын пайда қылып қояды екен. Аш тұзын. Көрдіңдер? Неден хлориді плюс сутек бөлініп шығады. Сутек бөлініп шығады. Емі. Мынау жеріне қосақ не бөлініп шығыш керек екен? Алюминийден хлориді пайда болуш керек екен. Дағы не бөлініп шығыш керек екен? Сутек газ түрінде не болып шығыш керек екен? Бөлініп шығыш керек екен. Бөлініп шығыш керек екен. Емі ушул реакция алюминийге тұз кислотасын қосақ не пайда болуш керек екен? Алюминийден хлориді дағы сутек бөлініп шығыш керек екен. Сутек. Емі мынау бөлініп шығып жатқан сутекті, сутекті күйгізе тұрған болсақ, не пайда болып қалады? Су пайда болып қалады да, көрдіңіз бе? Су пайда болып қалады. Су пайда болып қалады. Демек, мынау жерде алюминийге тұз кислотасын қоссақ, не пайда болды? Алюминийдің хлориді, анан сутек бөлініп шығып қалды, сутек бөлініп қалды. Ал эми сутекти андан ары күйгүзсөк не пайда болуп калды? Суу пайда болуп калды, мынакей, суу пайда болуп калды. Эми ушул реакциянын чындап жүрөбү экен, жүрбөйбү экен текшерип көрөбүз, Биз азыр жөн эле ооз эки түрдө эле ушул жүрөт деп не кылып койдук? Айтып койдук, чындап эле жүрөбү экен. Жүргүзүп көрөлүчү, мынакей кара. Жүргүзүп көрөлүк азыр, жүргүзүп көрөлүк. Туз кислотасы, мынакей, алюминийге эмнени кошот экенбиз? Туз кислотасын кошот экен, мынакей. Мына эмне экен? Туз кислотасы карагыла. Туз кислотасы, мынакей, туз кислотасынан алдык. Мынакей, туз кислотасынан алдык. Эми буга эмнени кошушубуз керек? Алюминийди, алюминийди. Мына бул реакция чындыгында эле жүрөбү экен, жүрбөйбү экен, мындай далилдеп көрөлүчү. Не бөлініп шығыш керек екен жерде? Реакцияны теңдемесін чакырсак. Алюминийдің хлориді анан кейін газ бөлініп шығыш керек екен, газ. Газ чындап бөлінөбү экен, карайлык. Бөлінөбү экен, карайлык. Эми реакциянын жүргөн жүрбөгөнүн кандай белгилери менен билчү элек? Агрегаттык абалдын өзгөрүшү, дагы өңчүлө билчү элек, Мынакей азыр карайлычы. Туз кислотасына эмнени кошуп атам? Алюминийди, мынакей, коштук азыр, мына. Эмнени байкап атабыз? Не бөлүнүп чыга баштады? Газ бөлүнүп чыга баштады, көрдүңөрбү? Газ бөлүнүп чыга баштады. Демек, азыр, не десек болуп атат? Химиялык реакция жүрө баштады дейбиз. Чыгып чыккан нерсе мына жерде түбүндө алюминийдин хлориди, бөлүнүп чыгып жаткан газ кайсыл болот ошондо? Сутек, мынакей, азыр. Бөлүнүп чыгып аткан кайсыл газ болуп калат ошондо? Сутек, Сутекти күйгүзсөк эмнеге айланып калыш керек экен? Сууга, мынакей, азыр күйгүзүп көрөлүчү, чындап эле. Ошол эгерде газ бөлүнүп неметип атса, жарылуу менен күйүш керек. Штаттагы ошондой пландар бар да, мисалы мамлекеттик деңгээлде ошондой пландар бар. Келечекте машинелерди ушу сутек менен жүргүзсө болот. Көрдүңөрбү? Мисалы, машинелер азыр эмне менен жүрүп атат? Газ менен жүргөн машинелер бар да, газ менен жүрүп атат. Демек, келечекте силерден жакшы дагы химиктер чыкса, мынакей, ушул сутекти отун катары пайдаланып, ушу техникага пайдалансак болот экен. Көрдүңөрбү? Күйүүчү отун катары. Өздөмө бере алабызбы эми? Өздөмө бере алабыз, Химиялык касиетинен өздөмө бере алабыз.